Урматтуу кыргыз эли! Алгач мен сиздер менен өзүмдү тааныштырып кетсем. Менин аты жөнүм Кочкоралиев Күмөндөр. Мен кыргызмын. Мен өз элимди, өз жеримди, өз мекенимди, өз динимди жандан артык жакшы көрөм. Урматтуу кыргыз элим, тарыхка көз чаптырып көрөлү. 1937, 1938-жылдары канчалаган кыргыздын чыгаан улдары өз мамлекети үчүн, өз жери үчүн жанын беришти эле. Канчалаган түйшүктөрдүн, канчалаган кыйынчылыктардын артынан эгемендүү, эч кимге көз карандысыз мамлекет боло алдык эле. Ушул мамлекетибиздин келечеги, урматтуу кыргыз элим, биздин колубузда. Ошол жоопкерчиликти мойнубузга ар бирибиз, урматтуу кыргыз элим, мойнубузга ала билели. Ар бирибиз өзүбүздүн мамлекетибиздин келечегине жоопкерчиликтүүбүз. Мына эгемендүү мамлекет болгонубузга дагы 29 жылдын жүзү болуп отурат. Ушул 29 жыл бою президент болуп шайланган адамдарды, Жогорку Кеңешке депутат болуп шайланган адамдарды кыргыз мамлекетинин өнүкпөй жаткандыгына күнөөлөп келебиз. А чын чынында Кыргыз Республикасынын өнүкпөй жаткандыгына күнөөлүү, урматтуу кыргыз элим, мына биз, карапайым эл. Ооба, кыргыз элим, өнүкпөй жаткандыгына мына биз күнөөлүүбүз. Анткени ошол эле президент болуп шайланган адамдарды, ошол эле Жогорку Кеңеште депутат болуп отурган адамдарды биз өзүбүз шайлап алып атпайбызбы? Эгер биз ошолорду шайлабасак, алар депутат, президент боло алмак беле? Жок, урматтуу кыргыз эли, боло алмак эмес. Эмнеге биз башка өлкөлөрдүн ажолоруна, президенттерине суктанышыбыз керек? Бизде деле ошондой эли үчүн, жери үчүн кызмат кылам деген адамдар бар. Бизде деле ошондой чыгаан уул кыздарыбыз бар. Биз алардын ажолоруна эмес, биз алардын элине суктанышыбыз керек, элине баа беришибиз керек. Анткени ошол эле президентти ошол эл шайлап алып жатат. Урматтуу кыргыз элим, ойлонолу, кеч болуп кала электе ойлонолу. Кыргыз Республикасынын келечеги мына биздин колубузда. Президенттикке, депутаттыкка татыктуу болгон адамдарды шайлайлы, урматтуу кыргыз эли. Улут белек оңгусу билинбеген, уруу белек уюгу бириндеген, уюткусу жок беле жети атаңдын улуулугун боюна сиңирбеген? Мезгилдери болгонбу бабалардын мекенинин бир бурчун кемтип кеткен? Сайдын ташын сатпаган тирик кыргыз, салтын бийик сактаган жигит кыргыз, сан миң жылды карыткан тарыхың бар, сай сайларга бөлүнбөй бирик кыргыз. Намысыңды, наркыңды билип кыргыз, нагыз улуу дүйнөңө кирип кыргыз, кокту колот жериңди кое туруп, кол башында муштумдай бирик кыргыз. Эл ичинен эрлери качкан жаман, жең ичинен жерлерин саткан жаман, күлкүсүнөн күйүтү арбын болуп, күндүз күнү кызарып баткан жаман. Кайра башкы каныңа сиңип кыргыз, кастарыңды башкага тигип кыргыз, кайырчыдай жер кезип жүрө бербей, кадырыңды кетирбей бирик кыргыз. Садага чаап салтыңды кечкен болбойт, келечектин кендирин кескен болбойт. Ыйман, абир, арыңды сыйрып салып, ырыскыңды ыгы жок тепкен болбойт. Бууданыңды кайрадан минип кыргыз, бүт милдетти мойнуңа илип кыргыз, башкаларга кол сунуп жалдырабай, байрагыңдын түбүнө бирик кыргыз. Жер карабай желкени түздөгүлө, биримдиктин билегин күчтөгүлө, тагдырыңды өзүңдүн колуңа алып, тыштан келген жардамды күтпөгүлө. Турпагыңа белгиңди чыйып кыргыз, тууңду көтөр, ар дайым бийик кыргыз, түркөйлөргө чөгөлөп тизе бүкпөй, түндүгүңдүн алдына бирик кыргыз.